Кыздарга 40 үйдөн сүйүү керек, кыздарга 40 үйдөн тыюу делет, кыйыр сөз төркүнүн туюу керек. Тыюуну кыюу деп түшүнөбүз, кыздарды 40 үйдөн сүйүү керек. Пайдалуу пазилет билүү керек, пайдубал аялзат тирүү белек. Пайгамбар Фатиманы карагандай, панардай жылмайып күлүү керек, кыздарды 40 үйдөн сүйүү керек. Кыйкырбай, сабабай жүрүү керек, үйүндө кадыры жок кыздардын үмүтү тепселерин билүү керек. Кыйыр сөз маанисин туюу керек, кыздарды 40 үйдөн угуу керек. Сүзмөдөй ай чырай, тили ширин, сүйүлгөн аялзат сулуу келет, сүйүлгөн аялзат сулуу келет. Сүйүүдөн бейишти куруу керек, Барсбек Манастар байыр алып, баатырлар сүйүүдөн улуу белек. Жыпар эненин жылуу келет, жытына жылынып туруу керек. Кыздарың бактылуу эне болсун, 40 үйдөн тыйганды тыюу керек. Кыргызым кыз сүйгөн өлкө болсун, кыздарга 40 үйдөн сүйүү керек.